Кош убак кутман кечиңиздер менен кадырлуу көрөрмандар. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө бүгүн жыяндуу үн менен мейманда болмокчубуз. Анда ушул акыркы 2 чыгарылышта бизде ушундай бактылуу чыгармачыл үй бүлөлөр болду эле. Бүгүн дагы мына 3-чү чыгарылышыбызда дагы бактылуу чыгармачыл үй бүлө бизде мейманда болуп отурат. Анда сиздер менен чыгармасы ошондой эле дегеле өздөрү тууралуу кененирээк таанышмакчыбыз. Анда бизден алыстабай биз менен бирге болуңуздар. Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Кош келипсиздер. Рахмат. Маанайыңыздар жакшыбы? Жакшы. Ошо бактылуу үй бүлөлөрдүн арасында агабыз дагы бар эле. Өткөн чыгарылышыбызда аябай шаңга бөлөп ушундай бир программабызды жакшы маанайда өткөрүп алдык элек. Мынакей агайыбыз бүгүн мен кыягымдын коштоосунда агаларыбызды, эжекелерибизди дагы ушундай бир эфирден бир сонун чыгармаларын арнатып, бүгүн мен деги эле коштоп берем, кооздоп берем чыгармасын деп отурган убагы сизге да терең ыраазычылык. Келиңиздер, анда өзүбүздү алгач тааныштыруу менен башталабыз. Чыгармачылык ийгилик болсун баарыбызга. Мен айтып кетсем, Үчнура аймагынын Орто Нура айылында туулгам. Ошол жерде балалык кезим ошол жерде болду, окудум. İştediğim degende ошол айылда чоңоюп анда ызданып калкыбыз эле. Азыр Чет Нура айыл аймагы болуп бөлүнөт. Анан могу бизде 8-9 айылдан турат. Ошонун Орто Нура деген айылында туулуп өсүп балалык чагым ошол жакта өттү. Аты жөнүңүз? Атым Мусаев Койчубек Кадырович. Азаматсыз. Келиңиз, анда койгон суп-сулуу эжекебиз менен таанышалычы. Мен болсо атым Кенжехан, фамилиям Өскөнбаева. Туулуп өскөн жерим Куланак айылы. Турмушка чыккан жерим болсо ушул эле райондун Орто Нура айылы. 2 кыз, 3 баланын энесимин. Бактылуу ата энесибиз. Мынакей баягы көрүүчүлөр түшүнөбүз. Анткени ушундай бир камеранын дагы сүрү бизге өтө байкалат. Сүрдөп атат эжекем. Азыр ыр менен мына сүрдөтпөгөнгө аракет кылабыз. Келиңиздер, анда агайыбызга дагы сөз берели да өзүңүздү бир сыйрадан тааныштырып өтүп, анан бир жагымдуу чыгарманы айтайык. Ассаламу алейкум. Урматтуу нарын элибиздин, Теңир той элибиздин тургундары, биринчиден учурашып алалы. Бүгүнкү кадырлуу кечиңиздер менен аман эсен чыгармачылык ийгиликте ушундай бир жакшы үй бүлөнү алып келип отурабыз. Ушул үй бүлөбүз менин өзүмдүн агайым Койчубек агай. Тээ Ооруктамда бул киши да жашап кеткен. Ооруктамда мен окуткан ушул киши. Койчубек агайыбыз ушул киши. Кенжехан эжебиз болсо менин тээ Куланакта учкундан болот менин тайларым. Бул киши да менин тайларым болот, тай эже болот. Ошо сиздерге да чыгармачылык ийгилик. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Балдардан, неберелериңиздердин урматын көрүп, сейин көрүп жүрө бериңиздер. Сиздерге да рахмат, ушундай передачага чакырып, ушу таланттарды алып чыгып эл ичиндеги, айылда жаткан таланттарды. Ишиңерге да ийгилик, ар дайым ушу жарык эфир болсун ар дайым сиздерде. Мен азыр Нарын райондук маданият үйүндө эмгектенип келатам. Атым Алакунов Нурлан. Мен ошол программа башталардан мурда кирип келе жатып, аябай ушундай эжекемдин шаңкылдап бир сонун шайыр үнү менен ырдап атканын угуп алып, мен бүгүнкү эфирибиз аябай сонун болот деп ишенип турам. Буюрса. Келиңиздер, анда алгач эле ырды кимибиз баштайлык? Ырды мен баштап берейин. Жумабедин Шаралиев атабыздын айтылбаган сыр деген чыгармасы бар. Шуну аткарып берип коеюн. Күнгөн сайын карамың, күндө түндө эле жамалың, кыялың ойго эле түшкөндө да кыйындай түшөт абалың. Күнчелик алыс жүрсөм дагы
gülüşüm Akşardı sunu cekte vay Aralaş жүрbe gülüşüm Ayçalı alışırsın dağı Arı bak seni gömedim Çağırım ağlımın özü Cadada almay жүрөсүн Жадаса эрдем сен эмес ай Жакындай кеде сүйрөтүн Жаныңга салбай кесенең Жакташы жаштык Mümülü almaz şağımsın Üçün gündülü canısın Verinin çaçıp cılmaysan da Ben dedi dart kadarısın Sebeptir kılıp alsan Sezimde darttım, nindidi darttım barısın Sebepler kılıp alsan Sezimde darttım, nindidi darttım barısın Sezimde darttım, nindidi darttım barısın Ey Vali barakелде. Колчоос. Сагайыбыз эжекемди огуш бетер сүрдөттүбү же ушундай бир сүрдөбөшкө бир жол ачып берди деп айтыңыз. Илхамын. Деги эле бул чыгармачылык жолуна кандай келип калдыңыз? Ошол тууру айтып бериңизчи, анткени теле көрүүчүлөрүбүз көрүп отуруп аябай сонун ырдайт экен, биз деле ырдасак болобу деп баягы ырдаганын баары эле ырчы эмес деп айткандай суроо жаралып калышы мүмкүн. Чыгармачылыкка бул окуучулук мезгилде эле ушундай кароо сынактар көп болчу эле анда. Райондук, областтык, республикалык деген жаш таланттар болуп атпайбы ошондор. Ошол сыяктуу эле АГСте да ошондой конкурстар болуп турчу эле. Ошолорго катышчумун. Ушул 5-класстан баштап ырдадым мектепте. Анан ошол чыгармачылыкка жакынмын. Мына ушу Жумабек Шералиев аксакалдын атабыздын 70 жылдыгында барасың. 70 жылдыгында филармонияда драма ырдап. Анда ошол жашасын аялдар деген чыгармасын анда жашыраак кесибизде. Анан ошондо ырдап баргам 2 жолу, 3 жолу лауреат болдум. Бүткүл союздук деген лауреат деген наамды беришкен. Ошол ушу чыгармачылыкка ушуга чейин чыгармачылыктан калган жокмун. Ар кайсы жерде ушундай чыгармачылык кечелерге катышып жүрөм. Эргеселерге катыштым. 91-жылы биздин Нарын райондук эргеси анда эргесе деген бар эмес беле. Ошо эргесеге да катышкам. Областын эргесине да катышкам. Анан ушундай чыгармачылыкка жакынмын. Ооба. Ушундай бооруңуздар дагы медалдарды көрүп алып мен сиздерди чындыгында көрсө жөн адам эмес экенсиздер. Мындан дагы ийгиликтерди каалайлык. Дагы кеп кезегин, ыр кезегин эжекебизге берели.
картайбай турган кездерде канчалык ишке машуба карындыгысыз башында карборон беттин сокусу караган көздөн жашырып кайрылып келер болсочу ай болсочу ай болсочу капкайда калган алыстап калган жаш курак басып бир өттү кырларды байкабай калды кырларды басып бир кырлап жаштықты баягы элдарды болсун апалар ай аталар ай апалар балдардан көрүп кыздардан көрүп жер алды бактың болсун апалар ай аталар ай апалар балдардан көрүп кыздардан көрүп жер алды балдардан көрүп кыздардан көрүп жер алды Азамат, көрсө ырдаганда сүрдөбөйт турбайсызбы? Сүйлөгөндө эле сүрдөйм дейсизби? Мынакей азыр телекөрүүчүлөрдөн көрүп аткан апаларыбыз сиздин ырыңызды сөзсүз түрдө жаттап алалы деп калышты окшойт. Анткени ушундай мааниси терең чыгармалардын бири экен. Анан айтыңызчы, сиз дагы чыгармага кандай келип калдыңыз? Же байкеме турмушка чыкканы жакшы ырдайт экен, мен да ырдайм деп эле ыр дүйнөсүнө аттанып калдыңызбы? Мен дагы ошо мектепте окуп жүргөн кезимде эле ошондой кароо сынактарга катышып ырдап жүрчүмүн. Анан турмушка чыкканы шартка байланыштуу ырдабай үйдө отуруп калдым. Анан бул 2017 жылы Муса Баятов атындагы маданият үйүнүн алдында эме Теңиз тоо кайрыктары аттуу топ түзүлүп ошого чакырып калышты. Ошо 17 жылдан бери ошо топто ырдап жүрөм. Ушул эле өткөн ушул жылыбыздын эле ноябрь айынын 25-inde ошо топтун түзүлгөнүнө 5 жыл болуп, ошо маданият үйүндө ошо концерт койдук. Андан кийин ошо топ менен Бишкекке барып, Пирамидага 7-каналга тартылып келдик тобубуз менен. Ошонан ошо топто ырдап жүрөм. Агайыбыз да кайбай дагы да ырдайм деп ушундай эметип турат окшойт агайыбыз, Үнүн жасап атабы? Ооба. Үнүн ачып, Анткени ырдап жүргөн адамдар, чыгармачыл адамдар негизи эле ырдабдан жакшы көрөсүздөр, Анан бир ырдап алса дагы токтоно албай да калышат. Ошондуктан азыр агайыма дагы ырды узаталычы. Alıstan seni görgönüm Akçibik aybolçu göynedin Aman birisin jürür de vay arzımdın aytar nörünörün Aman birisin jürür de vay arzımdın aytar nörünörün Çıday bir albay ürküne Ay çıkardım ay su oldu Açınığı carga jitalbay men çın musafir oldu Açınığı carga jitalbay men çın musafir oldu Yaşka bir gelse yaş olsun
Ayşalar toda boldu deyilişi. Жалыны жоқта болғуса да жашабай қойсоқ мейдичи. Жалыны жоқта болғуса да жашабай қойсоқ мейдичи. Жалыны жоқта болғуса да жашабай қойсоқ мейдичи. Азаматсыз агай ушундай чыгарманы кандай байкабай жүргөнбүз, аябай сонун мыкты сонун деңгээлдерди алдыңыз. Анан агайыбызга дагы азыр мен ыр сурагым келип атат. Себеп дегенде ушундай сиздерден өткөн берүүңүздөрдө комментарийлер жазылган экен. Мыкты ырдашат экен. Жубайы да аябай жакшы ырдашат экен депчи. Анан азыр телегөрүүчүлөр агайды эмнеге ырдатпай коюшту деген дагы сөздөр болуп кетпесин. Анан агайыбызды бүгүн ырдатпасак болбойт. Келиңиз анда кезекти сизге суналчы. Эми эл журтубуз ар дайым тынччылыкта болсун. Кышыбыз дагы жакшы өтүп кетсин. Анан элибизге баягы көңүлүн ачып Асанкалы Келмаев агабыздын Сулууга деген керемет чыгармасын аткарып берейик. Чаршыда мына 12 декабрдагы адабият күнү болуп белгиленет бизде дагы. Ошо Алыкул Осмонов аталарыбыз, Чыңгыз Айтматов аталарыбыздын дагы чыгармачылыгын өткөндө эстеп, кичине элибизге, балдарыбызга биздин маданият үйүндө китепканабыз ушундай жакшы жүрүштөрдү уюштурушту. Ошол кезде ырдады менен андан эсе ошо Алыкул Осмонов атабыздын сөзүнө жазылган Асанкалы Келмаев агабыздын Сулууга деген керемет чыгармасын аткарып берейин, кабыл алып Thank you.
чыгарма чыгарган экен, жазган экен, окулатабыз. Азаматсыз мынакей эшикте суук болуп ушундай ычыраган кыш болуп турса дагы ушундай жандуу чыгарма менен ар бирибиздин жан дүйнөбүздө жалаң гана жылуу жакшылыктар болуп турсун. Деги эле сиздер азыркы учурда кайдасыздар? Азыр ошол айылда элебиз, ортондун айылында. Мен ошо 3 жыл болду пенсияга чыгып, ардактуу эс алууга мектепте 35 айтпадым жана 35 жыл мугалим болдум. Кайсыл сабактан бери чыгдыңыз? Военный физрук болдум. 2019-жылы бердим да. Айылдарга анан тойлорго чыгасыздар? Тойлорго анда санда чакырган жерге барып ырдап коебуз. Тамада да болосуздарбы? Жок, андай. Барып эле ырдап берип кетесиздер, коебуз. Азыркы учурда баягы эс алууда экенсиздер, эс алууда. Эжекем болсо Теңир Тоо кайрыктарындасыздар, тобундасызбы азыркы учурда? Ырдап жүрөм азыр штабта. Эжемди дагы көп күттүрбөйлүү дагы эжемден да бир жагымдуу чыгарма сураналы, Мен эми ушу балдарыбыздын келечегибизде, ошо балдар үчүн жашап, балдар үчүн ошолор үчүн түйшүк тартып жүрөбүз да, ошолор атабыз көргөн согушту көрбөсүн, дүйнөсүндө тынчтык болсун, жүздөрүнө күлкү кетпесин. Ушу Камчыбек Жусуповдун Элмегим деген чыгармасын аткарып берейин. Ушундай бир сонун жагымдуу чыгармалар ырдалып атат. Анан бизде атайын бөлүктөрүбүз бар эле. Суроо жооп оюндарыбыз да. Анан бул негизи эле ушул акыркы чыгарылыштарыбызда бул оюндар бөлүктөрүбүздү кошпой жатабыз. Анткени сиздер баягы сонун жакшы ырдаган үчүн биз сиздердин ырыңыздарды гана окугубуз келип атат. Анан азыр мен бир бөлүктү кошоюн деп турам. Бул кызыктуу учурду эстейбиз. Анан агайыбыз дагы 35 жыл мугалим болсо, андан кийинкилери бүт ушундай чыгарма менен келе жатса, согуш ардагери болсо деги эле баштан өткөргөн кызыктуу учуру аябай көп болуш керек деп мен ага ушул суроону бергим келип турат, агай. Көп эле кызыктар болот да. Мен бала чагымда бир кызыкты айтып берейин, эми өзүм жөнүндө болот да бул. Анан эми баягы бала кезде шаарды көрбөсөң, энетанын колтугунда жүрүп бир эжем бар болчу.
Бишкекте окучу да, анда Фрунзеде университетте окучу. Мени жакшы көрчү. Анда 2-класс билем, 3-класс билем ушундай. Анан сени шаарды көрсөтүп келейин деп баягы каникул учурунда алып кетти. Алып барды, шаарды жалдырап тияк-биякты карайсың. Анан остановкага келгенде мороженое жейсиң деп. Жейм дедим. Жейм, мороженое эмне экенин да билбейсиң да. Анан 2 мороженое алып берип койду. Остановкада турабыз. Сап эле бирөөнү чөнтүккө салыптым аны. Бирөөнү жеп атам. Бир маал остановкада толтура киши да. Анан маал түйүн кээ түйүн бак элегине сүт агып атат. Аны да берип өйдөн каратпап турмун жанагы эмеден вафель. Вафельдин сырты вафель экен да. Аны кайдан билет, жеп көрбөсөң да. Мороженое да. Кээбирлер молоко деген укам да. Орустар молоко деп атат. Бак элеген бир маал картып калды кожо. Билем мустап чыкты жо. Эстесем бүлкүм келет, өзүм бүлкүм келет. Ал жагдайда кантип чыкты сен? Эжем көрүп алып, анан ой сен мороженое жеп көрүлөк белең деп. Мороженое жейсиң го. Айда жүрсөң, бир маалда колдоюп калышымчы. Катып. Ошондой окуялар болгон. Нурлан, бул эме кызыктуу бул дагы. Оруктам деп калбады, оруктамда окуганмын. Анан мен оруктам 10 жыл иштедим аякта. Бул кенедей, анда бою кичинекей эле. Бул деле 4-5 класс окуган бала болуш керек. Анан кийикке чыкпайбызбы? Кийикке чыгып анан жээним бар Нурлан деген, азыр деле оруктамда. Тайга кийик келип барып келбейлби dedi. Барса барып келди. Барып экөөбүз бир текени ыргытат деди жээн. Нуралып зоон тиягынан түшө албайсың, же ала албайсың ба, тектерге түшүп калды анда, карда. Анан теге түшүп, минтип карасак, мүйүзү көрүнүп турат, же бара албайбыз. Кой, учуп элебиз, эстин кереги жок окуйда. Анан эртеси эле тиги жээнип айткан. Тайга эми билеген текени таштап салабызбы, уятпа. Бир баланы алалы баралы деди. Нурланга келип айттым, эй, зоодон түшө аласың депчи. Ой, түшөм агай деди. Анан ошондо биз эрекемиз, муну өлтүрүп алабызбы, учуруп ийебизби, эт да. Бардык бар, анан бир 50 метр аркан бар болчу. Менде жапжаңы жибек аркан, алпинисттердики. Анан муну чыгырмадык. Мындай кылып, мындай кылып, мындай арчындап. Түшөсүң, түшөм. Төт жакты кыямат да. Шыпылдап түшүп кетти. Жүрөк кушты. Бала түшүп кетти. Коркуу сезим. Тиги карап турабыз, мунун үстүнөн эле көрүнөт да. Теген түртүп атат. Бир маалда ал келди окшойт анан. Кичинекей бала да. Түрттү. Кирип кетти. Мүйүзү сайылып калды. Мүйүзү ондан чакасынан чыкты. Мүйүз чоң да мала. Мүйүзү менен күрткө сайылып. Торпокто. Анан көрсө ошондон эле кулабай атты да, кулатайын десе кулабай. Анан мүйүзүн бошотуп, күрткөдөн чыгарып анан түртсөм эле кетти. Ошондо да биз эми кирегенде киши болуп калган кезде бул баланы мен алып барып учуруп бизде да жүрөк бар экен да. Муну учуруп ийебиз, өлтүрүп алабыз деген эме жок. Сиздер да жаш кезде? Анан көтөрүп чыкпайсызбы? Анан кулатып анан жерге ар жакка түшүп калган бар. Сойбой. Анан агайым ошону такыр унутпайт ошону. Унутпайм, ошондо кеткен эле мындай эле. Нурлан бар. Азыр жаныңызда жүргөндө таңып алып кетем дебейсизби? Анан жанына үйрөн таңып. 2001 беле, 2002 беле Индияга бардык. Аскар Салымбеков агисте биякта губернатор эле. Анан ошо киши спонсор болуп, ошо жакта бир фестиваль болуп, ошондо бир билет алып берип, Аскарбек экөөбүз. Анан ошондо учтук. Анан Индияда ысык, сасык, мындай бир абасы бир башкача жыттан турат, кралин жыттан. Түшкөндө эле денелер нымдашып эле уже сууланышып жатат. Анан бардык, анан самолетко отурганда талашып отурабыз место. Терезе жакка мен отурам. Анда да жөн жүрбөйсүң да баласың. А көрсө терезе жакка отурган бесполезный экен ал.
кишиге суук тийгенден башка пайдасы жок экен. Муздагыраак болот экен да чети. А терезеден эчтеке көрүнбөйт экен. Буу деле бубак басып кетет. Муздак абага көтөрүлүп. Аны билбейбиз да, анан ошентип бир талаштык. Анан ал убакта мындай 97-жылы Турцияга барганда да бир мындай бир неме бар болчу. Музыканы плеерлер. Андайды көргөн эмеспиз да. Анан тияктан анан бир индус берип койсо, анан ошол эле күнү кулакка тагып алып анан Унарбек Жумабайлар отурушкан. Экөө тагып алып андан катуу сүйлөй берет экен да. Аба кулакка катуу угулган эме тигиге катуу сүйлөй берет экен. Жарылдап атат бир кезде экөө элечи. Самолет маалеп аңырайып экөөнү карайт. Анан эмне десе көрсө плеерди, наушникти кулагына салганда ошондон кыйкырып сүйлөп атышыптыр. Анан бардык. Анан Делиге бардык, түштүк. Гостиницага жаттык. Анан Аграга жөнөттү. Аграда жана Тадж Махал бар эмес, биздин дүйнөнүн керемети. Тадж Махалга баратканда анан бир жерден тамак ичтик, ошол жерден анан Мунарбекти маймыл куып алыптыр. Таңып кетип эле, жогордон болду эле. Көрсө маймыл тийишип атыптыр да. Анан индус келип анан эмне кылышат алар, өздөрүнүн тилдери бар. Эмне ошентип бир араң алганбыз. Ошондо маймыл качырып алып кетти анан маймылды. Анан пилдерди көрүп таң калдык. Эми баягы баласында ызылдап эле баягы кызыктуу күндөр ошондой болот экен. Ооба да. Анан эми башка кызыкты айтпай эле коеюн, андан да кызыктуулар болгон. Ооба, ар бир өткөн күнүбүз тарых деп коет эмеспи, анысыңардай чынында сиздерде мынакей балалык кез агай канча жылдагын айтып атат, Ушул бир өзүбүздүн эсибизде бир кызыктуу учур катары сакталып калат экен. Анан азыр тең бөлүшүп, өзүңүздөр да эстеп бир жүзүбүзгө жылмаюу. Кызык нерсе айтып берейин баягы. Жумабек Шералиев атабыздын 70 жылдыгына бардык филармонияга. Анан могу Канат Мамыркан группалашым, артист болуп жүрбөйбү. Анан бизди жанагы Жашасын аялдар деген чыгармасы бар эмеспи? Экөөбүздү. Паргылоонун ошо программада болчубуз. Анан бизге баягы сакал мурут жакшы чыга элек экен да. Экөөң сакал менен мурут чаптагыла деди Шералиев өзү. Макул деп анан сакал мурут чаптап баягы күлкүлүү эмеспи? Анан бардык тияка. Анан программанын тиги килип койду. Мындай отур. Силердин очередиңер келди, сакал мурутуңарды чаптагыла деп биз калпактын ичине салып койгонбуз эмеге. Сакал мурутту. Бир маал силер 3-4 номерден силер чыгасыңар. Эме болгон. Сакал мурутуңарды чаптагыла деди. Бир маал деле калпагымды ачсам, сакалым жок. Мурутум бар. Сакалым жок деп мен жактагылар айтып, урушуп атат, каяка түшүп салган эмне бир маалда сакал таап келе калышты. Бир номерден чыккан ата чаптап берди. Прямо тартты да, анда мындай камералар жок го, глийген тумкаган эмне прямо тартты. Бир маал меники ак сакал болуп, тигинки мурутум кара, сакалым ак. Тигинки кара болуп турса меники баягы эмеге чыкканда эле элдин баары дуу. Аны ырдаганда мындан ушундай болгон. Аябай кол чабышып, жөнөмө филармонияга ичи батпайт да. Киши деген бир эле күн коюп калды. Сонун учурларды эске түшүрүп алдык, Келиңиздер эми бир жагымдуу чыгарма арнабайлык теле көрүүчүлөргө. Sen dağısın anda seterek, sezimlerde suyu seterek, elçisek da terip gülgülüş, elledenir öteşelek. Mezgil öttü ötmüş sezinip, kırsın talla üstü çetilip, ad boğuluya karışır, айтпасақ та жүрек шексінді. Болбосо да андар қашық,
Akımdardın ırın armaşıp Katırşımın katır benim Ağaylarga giysin armatım Olgu armatlandın üzümün Korolurgu aran geçimin Koy degenge bol boya balap Borsundagan kara güçümün Sen dağısın anda sekelek Sevgililerge suyu zekelek Erçesek da teri körgümüş Emmededir ödöselek Olgu armatlandır yüzümün Korolur aran girşinin Koy dedenge bol boya balap Borsudagan kara güçümün Arbatlandır yüzümün Korolur aran girşinin Koy dedenge bol boya balap Borsudagan kara güçümün Borsudagan kara güçümün Borsudagan kara Otursam gördü yüz çayı Sürüdüm gördüm gönlüne Süzdüm süvap bak cilvayı Buksundum gıyam boğucuğu Böğürüm göldüy doldu Uzaktan tosudular Isıp bir göldüm torunu Uzaktan tosudular Isıp bir göldüm torunu Bir çüdeyin çibüğünü Bitine gördüğünüm ölüm Ildan battım suları Isızı periçi düğünü Ağarıp gümüş navaktay Asmanda sızıp araday Ekşirgan iken göreceği Tum saçı bir ıslanakay Ekşirgan iken göreceği Tum saçı bir ıslanakay Tum saçı bir ıslanakay Айбали азаматсыздар, мынакей эртеден бери мына бизде 1 саат программа болсо, ошо 1 сааттын ичинде сонун сөздөрдү айттык, сүйлөштүк, анан жагымдуу чыгарманы арнадык. Эфирибиз дагы өз соңуна келип, өз коңгуроосун кагып турат. Сиздердин келип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Мындан ары дагы чыгармачылыгыңыздар өркүндөп өссүн, ден соолугуңуздар болсун. Агайыбызга дагы ушундай ырды сонун коштоп, бүгүн сиз дагы бизге сонун меймандардын бири болуп бердиңиз. Сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге дагы тунук эфир болсун. Сиздерге да чоң рахмат. Бизди чакырып, агайыбыз менен агайыбызга да рахмат. Сиздерге чоң рахмат. Айылдан келип Атайын чакырган үчүн элибизге көңүл ачып берип аткан Рахмат, агайыбызга сиздерге да рахмат, эжебизге да рахмат, сиздерге да рахмат. Ушундай эле бири-бирибизге жөлөк тирек болуп, ушундай элдин керегине жарап, элибиз үчүн жакшы баягы эфирлерди каалап жүрө бериңиздер. Токой, аман болуңар. Сиздерге дагы чоң сиздердин дагы чыгармачылыгыңар өнүгө берсин, өсө берсин. Нурлан айткандай экрандан түшпөй, экранга мындан да көбөйүп, кеңейип дегендей сиздерге да чоң рахмат. Ушуну чакырып, таланттар бар экен, семья таланттары менен чыгарып аткан турбайсыздар болсо, биздерди чакырып, ошо эфирге тартып,
Сиздерге да чоң рахмат. Силер дагы бала бакыраңар менен, жерге жээңер менен, эл журтуңар аман эсен болгула. Чоң рахматыбызды айтабыз. Алдыбызда келаткан жаңы жылыбыздагы ишиңиздерге жаңы ийгиликтерди аркайсын тез болуп табыңыздар, аман болуңуздар. Мынакей урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү жакшы тилек менен ар бириңиздердин үйүңүздөрдө жалаң гана жакшылыктар коштосун деген жакшы тилекти айтуу менен бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктамакчыбыз. Кийинки берүүбүздө биз сиздер менен амандашканча саламатта туруңуздар. Кадырлуу кечиңиздер менен. Söz olur, gülmenin şak verin, canı